Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр. Биз ушул проект менен бир топ передачаларды өткөрдүк. Ушул передачаларда көрсөтүүлөрдө укук маселелери, адамдардын кандай укуктары бар, кандай милдеттери бар, адам ортосунда болгон мамилелердин юридикалык жагына көп токтодук. Бүгүн болсо биз ушул адам ортосунда татаал мамилелерди кээде чыр маселелер болуп калат. Ошолор жөнүндө, арыздардын түрлөрү жөнүндө кандай кайрылсак болот, ошол жөнүндө айта кетсек деп чечтик. Ар бир адам өзүнүн коомдук жашоосунда арыз менен кайрылууга туура келет. Мисалы үчүн кандайдыр бир талап менен өзүнүн иштеген жеринде арызга кайрылат, же жумушка орношуп атканда, же болбосо кандайдыр бир өкмөттүк мекемелерге арыз менен кайрылат. Бул арыздар жөнөкөй арыздар болуп эсептелет. Ал жерде өзүңөрдүн кайрыла турган мекемеңерге багыштап, өзүңөрдүн ким экениңерди көрсөтүп, анан өзүңөрдүн жашаган жериңерди, телефон номериңерди көрсөтүп туруп арызды жазасыңар. Арыздын мазмуну ошол кайрылган мекеменин иш чарасынын арасында боло турган нерсе жөнүндө, маселе жөнүндө кайрылып, өзүңөрдүн талабыңарды көрсөтүп, аягында колуңарды коюп, датасын көрсөтүп коюшуңар керек. Бул жөнөкөй арыздар менен, бул форма менен жазуу жүзүндө же болбосо ушундай эле ооз-эки түрдө деле кайрылсаңар болот. Бирок бул арыздар биз юридикалык жактан караганда сот маселелери, сотко кайрылуу арыздарынан абдан айырмаланат. Көпчүлүк адамдар, мен өзүмдүн адвокаттык практикамда кездешип жүрөм, көпчүлүк адамдар ушундай эле арызды жаза коюп эле сотко кайрыла калсак болот экен деп көп туура эмес нерселерди жасап алышат. Себеби жөнөкөй арыз менен кайрылганда сот процессуалдык мыйзамына талап келген үчүн аны кайта кайтарууга мажбур болот. Ошол учурда бул туура эмес кайрылуу экенин түшүнбөй туруп нааразычылыктар болот. Ошол себептен мен бүгүн кайсыл учурда сотко кайрылыш керек, кайсыл учурда сот маселеси пайда болорун токтоло кетейин деп чечтим. Бул эки адам ортосунда же эки тарап ортосунда пикир келишпестик пайда болгондо башталат. Мисалы үчүн, уже жашоого мүмкүнчүлүк болбой калгандан кийин алар ажырашууну чечишет. Ажырашууну чечкен учурда, эгерде жашы жете элек балдары боло турган болсо, анда сотко кайрылыш керек. Мен айтайын дегеним, сотко кайрылуунун негизи бул кандайдыр бир эки тараптын ортосунда көйгөйдүн пайда болушу. Бул көйгөйдү ошол эки тарап өздөрү чече албай калган учурда, анан башка адамдарга, сотторго кайрылууга шарт түзүлөт. Сот жарандык процессуалдык кодексте, жарандык кодексте көрсөтүлгөн маселелер боюнча гана карайт. Мисалы үчүн, жер бөлүштүрүү, жерге ээ болуу, пайдалануу укуктарын бул жергиликтүү органдар карайт. Мисалы үчүн, сотко мага жер бөлүп бергиле, мага жер керек болуп атат деп кайрылсаңыздар, алар карабайт, себеби алар соттордун компетенциясына кирбейт. Демек, көйгөйлүү маселе пайда болгондо гана сотко арыздануу шарты түзүлөт. Демек, жана биз ажырашуу деп кетпедикпи? Бул арыздардын аты доо арыздар деп эсептелет. Доо арыздар менен кайрылган учурда көп талаптар бар. Биринчиден, бул жазуу жүзүндө болуш керек. Азыркы жаңы мыйзамга ылайык бул сөзсүз түрдө басылган же компьютерде, же пишущий машинкада басылган арыздар болгонун талап кылып атышат. Андан тышкары көп аракет жасаш керек. Биринчиден, доо арыз менен кайрылып аткан учурда ага далилдерди кошушубуз керек. Бул дагы процессуалдык мыйзамдын талабы. Анан эгерде
кайрылуулар болсо сотко ошолорду кошуп берип, анан талапты даана жарандык процессуалдуу кодекс, жарандыктык кодекстин талабына ылайык көрсөтүп туруп, соттон эмнени сурамасыңар ошону көрсөтүп туруп, анан кийин кайрылышыңар керек. Доо арызды жазып, биздин талабыбыз бул бизди ажырыштырып бергиле деген талап болот. Анан экөөңөрдүн мамилеңердин болгондугун, күбөлүгү, неке тууралуу балдардын күбөлүгүнүн көчүрмөлөрүн, жашаган жерлериңерди тастыктоо документтерди кошушубуз керек. Эмне үчүн? Биринчиден, арыз менен кайрылган учурда доо арыз деп жазып туруп, ал арыздын кайсы маселе боюнча экенин көрсөтө келиши керек. Мына жогоруда айтылган арыз боюнча биз доо арыз ажырашуу түрүндө, жөнүндө деп айтышыбыз керек. Андан кийин өзүбүздүн талабыбызды коюп туруп, сөзсүз аягында соттон суранам. Эмнени суранам? Бул эки адам ортосунда ажырыштырып берүүнү суранабыз деп, анан ошол сот чечим чыгарып атканда ошол койгон талаптын гана тегерегинде карайт. Эгерде ажырашуу жөнүндө берип алып туруп, анан өзүбүздүн өмүр баяныбыздын баардыгын айтып, турмушубузда болгон көйгөйлөрдүн баарын айтсак деле, баары бир биз койгон талапты ошол гана маселенин тегерегинде сот карайт. Анткени доо арыздын сыртына чыга албайт. Мыйзамдын талабы ошондой. Сотко кандай маселе менен кайрылсаңар, ошого жооп берип, ишти карап, чечим чыгарып берет. Жогоруда айта кеткен бул жөнөкөй арыз, татаалдыгы азыраак арыз болуп эсептелет, бирок сотко адамда канча көйгөй болсо, ошончолук түрлөрү бар маселелер менен кайрылса болот. Мисалы үчүн, эки мекеменин ортосунда пикири келишпестик. Бизде эми соттордун жергиликтүү соттор жана экономикалык административдик иштерди караган соттор болуп бөлүнөт. Ошон үчүн азыр биздин сот системасында эки түрлүү соттор бар. Андан тышкары дагы азыркы учурда третейский суд жөнүндө, эми алар жөнүндө биз кийин дагы сүйлөшө кетебиз. Бирок менин айтайын дегеним, эгерде эки мекеме ортосунда юридикалык жактар болсо, алардын ортосунда кандай гана чыр болбосун, алар ошол бизде, мисалы үчүн, Бишкек шаарында шаардык экономикалык административдик сотко кайрылыш керек. Себеби жергиликтүү соттор аны, булар эки юридикалык тарап ортосунда мамилелерди карабайт. Эми биздин айта турган нерсебиз, сотко кайрылуу учурунда сөзсүз көйгөй же чыр болот. Ошол чырды чече албаган учурда гана кайрылсак болот. Жана мен жогоруда айтып кеткен жөнөкөй жана биз жазып аткан ар кайсы мекемелерге, жетекчилерибизге жазган арыздарында эмес, башка доо арыз, өзүнчө талабы бар доо арыздарды жазышыбыз керек. Анан ошол доо арыздарыбызга сөзсүз түрдө далилдерди кошуп, баарын даярдап туруп, анан гана өткөрсөк болот. Келип алып эле бизде мен момундай маселени карашым керек, азыр арыз жаза алгыла, мага тез керек болуп атат, 10 мүнөттүн ичинде арыз жаза алгыла дагы, биз ошол арыз менен азыр сотко барып кайрыла калышыбыз дегенде, бул чоң жаңылыштык экенин түшүндүрүш жалпы элге туура деп эсептедим. Себеби силер келгенден кийин эч ойлонбой туруп, бир барак кагаз менен сотко барып, анан териштирүү өткөрүүнү туура түшүнбөй аткандыгыңар. Себеби биз юридикалык жактан баардыгын арызды жакшылап тууралап, мыйзамдын нормаларына тууралап, анан талабыбызды так коюп, андан тышкары керектүү далилдердин баардыгын кошуп туруп, анан баардыгы бир пакет документ даяр болгондон кийин анан гана сотко алып бара алабыз. Соттун милдети ошол биз алып барган нерселерди карап, териштирип, экинчи тарапты чакырып, анан сот учурунда состязательность деп коет, өзү бири-бирибиз менен ошол жерде далилдерибизди алып келип, ошол жерден бири-бирибиз менен өзүбүздүн туура жагыбызды далилдегенге аракет кылып, соттун астына өзүбүздүн далилдерибизди келтиришибиз керек.
юриспруденциянын кээ бир жерлерин жакшы түшүнбөгөндүктөн катачылык кетирип өзүңөрдүн кызыкчылыгыңарга каршы нерсе кылбашыңар мүмкүн. Ошондон алысташ үчүн эгерде көйгөйлүү маселе болсо биринчи ирет специалисттерге, юристтерге кайрылууңарды мен өтүнөт элем. Андан өзүңөрдүн кызыкчылыгыңар ошондо кемибейт эле, жакшы жакталат эле да. Эми доо арыздарды дагы айта кетейин дегеним, бул өзүнүн тартиби бар. Доо арызды бергенден кийин соттор 3 күндүн ичинде кайсы сот карай тургандыгы чечилет. Андан кийин 7 күндүн ичинде соттор изилдеп, бул ишти кабыл алып же кайра кайтарабы ошону чечет. Кабыл алат деген эмне? Эгерде мыйзам талабына калып процессуалдык тартип көрсөтүлгөн нерсе катары туура болсо, далилдери жетиштүү болсо, формасы жазуу жүзүндө бардыгын туура иреттелип жазылган болсо, анда кабыл алынат дагы ишти кароого коет. Биринчи кароо бул маектешүү катарында өтөт. Андан кийин сот заседаниясына коюлат. Эми дагы айта кете турган нерсе, азыркы учурда жарандык иштер боюнча доо арыздарды келтирген учурда мамлекеттик салык төлөнөт. Бул мамлекеттик салыктын өлчөмдөрү биздин мамлекеттик салык жөнүндө мыйзамда так көрсөтүлгөн жана бул алдын ала төлөө зарыл болуп калат. Бир аз мурун мындай алдын ала төлөө зарылдыгы жок эле, бирок жаңы мыйзам киргендигине байланыштуу бардык доо арыздар боюнча материалдык жагы көрсөтүлгөн, баасы аныкталган доо арыздар боюнча сөзсүз түрдө мамлекеттик салык төлөт. Мамлекеттик салыктын өлчөмү ошол мыйзамда көрсөтүлөт. Мисалы үчүн жана биз айта кеткендей, доо арыздарды ажырашуу жөнүндө кайрыла турган болсок, анда 20 сом мамлекеттик салык төлөнөт. Ал эми эгерде ушул ажырашып атканда мүлк бөлө турган болсок, анда суммасына жараша ошол сумманын 10%-на чейин адегенде мамлекеттик салыкты төлөп, бул жана кайтарууга негиз болот. Эгерде андай мамлекеттик салыкты төлөй албай арыз менен кайрыла турган болсоңор, анда сот кайтап берүүгө укуктуу. Кээ бир учурларда материалдык жагы кыйналган адамдар үчүн көрсөтүлгөн нерселер бар, жеңилдиктер бар. Мисалы үчүн ошол иш каралып аткан учурда бөлүп төлөө же болбосо азайтуу же бошотуу маселелери алар өзүнчө каралат. Демек, сотко доо арыз кароого чыгаардан мурун ушул маселелер чечилет. Андан тышкары тараптарды биз туура көрсөтүшүбүз керек. Бул тараптар өзүнүн жашаган жери же болбосо иштеген жери адреси болуш керек сөзсүз түрдө. Доо арыздар, сотко кайрылуу мүмкүнчүлүгү бул өзүнчө башка жалпы арыздардан айырмаланып тургандыгын айтайын деген максатты көздөдүм. Демек, урматтуу телекөрүүчүлөр, бардыгыңар өзүңөрдүн укугуңарды билип, ошол укугуңарды ар кандай жак менен коргосоңор болот. Доо арыздар бул коргоо, өзүнүн укугун коргоонун бир түрү болуп эсептелет. Жанагыда мен айтып кеткендей, тараптардын сөзсүз жагдайларынын адрестерин айтып кетишибиз керек. Себеби бул сотко кайрылууда каалаган жерге эле кайрыла берсе болбойт. Себеби ар бир соттун өзүнүн территориалдык сотко кароо мүмкүнчүлүгү бар. Мисалы үчүн, алимент өндүрүүдөн башка учурларда сотко кайрылуу сөзсүз түрдө биз жоопкер катары тарткан же жаран же юридикалык жактын жайгашкан жерине жараша кайрылышыбыз керек. Мисалы үчүн, шаар ичинде Ленинский райондо жайгаша турган болсо, анда биз Ленин райондук сотуна кайрылышыбыз керек.
Эгерде Свердлов районунда болсо анда Свердлов районунда, демек жарандын жашаган жери же болбосо юридикалык жактын жайгашкан жери бул өтө маанилүү. Анын кайсы сотто карала тургандыгына чечиле турган нерсе. Бир гана алимент маселелери боюнча доогер кайсы жерде жашаса ошол жерде кайрылууга укуктуу. Андан тышкары бизде кыймылсыз мүлктөр бар. Ошол кыймылсыз мүлк кайсы жерде жайгашкан болсо, кээ бир учурларда мыйзам талабына ылайык ошол кыймылсыз мүлк жайгашкан жерде каралышы мүмкүн. Бул абдан так талап, мыйзамда так көрсөтүлгөн. Ошондон адашпай, эгерде чыр же көйгөйлүү маселе боло турган болсо, доо арыз жазып кайрылайын деген оюңар болсо, анда биринчи иретте ошо талапты аткарууга чакырып жаткан жоопкерлердин даана, аты жөнүн, кайсы жерде жайгашканын, кайсы жерде жашаганын, эгерде юридикалык мекеме болсо, анда баардык эсеп жана башка көрсөткүчтөр, юридикалык жактын көрсөткүчтөрүнүн баардыгын көрсөтүп туруп, анан кайрылышыңар керек. Эгер алардын бири болбой турган болсо, анда сот арызыңарды кайтарып берүүгө укуктуу. Андан тышкары доо арыз жазып жаткан учурда мен жогоруда айтып кеттим. Доо арыздын эмне маселе боюнча коюлуп жаткандыгын так көрсөтүшүңөр керек. Мисалы үчүн, жана биз айттык, ажырашуу же болбосо акча өндүрүү же болбосо келишимди бузуу же келишимдин талаптарын аткарылбай калды деп башына көрсөтүп коебуз дагы. Эгерде материалдык маселе болсо, анда бул доо арыздын баасын көрсөтүшүбүз керек. Мисалы үчүн, канча акча өндүрө турган болсоңор, ошонун суммасын так эсептеп, кээ бир учурда биз башка мамлекеттердин акчасы менен мамиле кылып калган учурубуз болот, бирок Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын талабына ылайык анда ошол акчаларды кыргыздын сомуна өткөрүп туруп, анан сом менен гана көрсөтүлөт. Башка акча валютада көрсөтүлбөйт. Андан кийин өзүңөрдүн себебиңерди жазасыңар. Эмне себептен кайрылып атасыңар. Буну өз ара сотко кайрылбай туруп чечүүгө мүмкүнчүлүгү болдубу, болгон жокпу? Анан болбой калган учурда, айла кеткен учурда, анан сотко кайрылып, анан ошол далилдериңер кайсы экенин көрсөтөсүңөр. Далилдердин баарын көрсөтүп бүткөндөн кийин аягында мыйзамдын кайсы нормаларына ылайык соттон ушундай чечим чыгарып берүүңөрдү суранарыңарды көрсөтөсүңөр дагы. Аягында суранам деп туруп так көрсөтүшүңөр керек. Эмнени суранып аткандыгын. Мына ошондон кийин жана мен жогоруда айткандай датасын коюп, колуңарды коюп. Бул ар бир этап өзүнүн чоң мааниси бар. Мисалы үчүн кол коюу учурунда кимдин кызыкчылыгы бузулуп атат, ким доо арыз менен кайрылып атат, ошол киши гана кол коюп кайрылууга мүмкүнчүлүгү бар. Анын ордуна башка бир кол коюп, бир туугандары, ата энеси же болбосо бирөө кол коюп койгонго бул туура эмес. Себеби доогердин өзү жалгыз өзүнүн укугун талап кылып аткандан кийин өзү гана кол коюп, өзү гана кайрылуу укугу бар. Өзүнүн кызыкчылыгын бирөөнү жактоого мажбурлук болуп калса, мисалы үчүн өзү катыша албай бир жака кетип кала турган болсо, анда сөзсүз өзү доверенность менен башка кишинин катышуу укугун өзүнчө көрсөтүп, же болбосо арызды кол коюуга укугун көрсөтүп, дааналап көрсөтүп туруп, андан кийин кайрылууга болот. Айта кете турган өтө маанилүү нерсе, мен жогоруда айттым, формасы жазуу жүзүндө болуш керек, эмне талап коюлуп аткандыгы болуш керек, мамлекеттик салык төлөнүш керек. Андан тышкары кайрылуу мөөнөтү. Биздин жарандык кодекста көйгөйлүү маселе болгон күндөн баштап 3 жылдын ичинде кайрылыш керек. Бул такталган мөөнөт. Эгерде көйгөйлүү маселе боюнча 3 жылдын ичинде кайрыла албай кала турган болсок, анда сот доо арыздарыңарды кайтарып берип, бул көйгөйлүү маселе чечилбей калышы мүмкүн. Ошол себептен сөзсүз түрдө кандайдыр бир мамиледен
чыр маселеси чыгып доо арыз менен кайрылууга туура келген учур болсо, анда 3 жылдык мөөнөттү билиш керек дагы. Ушул 3 жылдык мөөнөттүн ичинде кайрылыш керек. Мисалы үчүн, эгерде ажырашкан болсоңор, анда ошол ажырашкан күндөн тартып 3 жылдын ичинде экөөңөрдүн ортоңордогу мүлктү бөлүшүү мүмкүнчүлүгү бар, сотко кайрылуу мөөнөтү бар. 3 жыл өткөндөн кийин кайрылуу укугу токтолуп калат. Мунун себеби эмнеде, урматтуу теле көрүүчүлөр? Убакыт бир тараптуу нерсе. Ал башталгандан аягына чейин бир жактуу көздөй кете берет, кайра кайтылып өзгөрбөйт. 3 жылдык мөөнөт бул туура эсептелген мөөнөт, себеби ушул 3 жылдын ичинде болуп калган мамилелер кандайдыр бир деңгээлде сакталып турат дагы, ошо чечүү мүмкүнчүлүгү бар. Ал эми 10 жыл, 15 жыл, андан көп мөөнөт өтүп кеткенден кийин ал биз кайрыла турган маселе, кайрыла турган адамдар, кайрыла турган мүлк баардыгы башка формага өтүп кетиши мүмкүн. Мисалы үчүн 3 жылдан кийин эгер үйдү бөлөбүз дей турган болсоңор, ал уже сатылып кетиши мүмкүн. Сатылганда сатып алган кишилер алар өздөрүнүн акысын төлөп алгандан кийин алар мыйзамга туура эле мамиле жасап, эч кандай мыйзамсыз нерсе жасабагандыгына байланыштуу алар туура жоопкерлер болот. Алардын укугу да бар. Ошол себептен караш же болбосо мурунку келишимдерди бузуш мүмкүнчүлүгү жок болот. Ошол себептен мыйзамды жазылып аткан учурда мыйзам талабы көпчүлүк мамлекеттерде, ошол сыяктуу бизде 3 жылдык мөөнөт туура деп табылган. Кээ бир учурларда билбей калып өткөрүлгөн мөөнөт болот, бирок ал учурда сотко арыз менен кайрылып, ошону далилдеш керек. Билбей калганыңардын себеби башка жакта, мисалы үчүн чет мамлекетте жүрүп билбей калдыңарбы, же документтерге ошону алып көрүп окубай калгандыгы үчүн билбей калганда, көп шарттар боюнча эгерде билбей кала турган болсоңор, анда сотко кайрылсаңар бул мөөнөттү узартуу мүмкүн. Бирок сөзсүз эмес. Ошол себептен мөөнөттү дагы так сактоо зарыл. Иш кароо чаралары дагы мыйзамда жакшы көрсөтүлгөн. Кээ бирөө тездетилген кароо болот. Мисалы үчүн алимент өндүрүүнү 10 күн ичинде карап чыгарып коет, себеби алардын кызыкчылыгы бул астында. Баардык нерсенин астында болот. Ал эми кээ бир нерселерде болсо 1 ай, 2 ай, 3 ай жана ушундай өзүнүн мөөнөттөрүнө ылайык каралат. Адамдын турмушунда кездеше турган юридикалык жактан болгон укуктар, милдеттерден кийин ушул милдеттерибиз аткарылбай, укуктарыбыз аткарылбай калган учурда көйгөйлүү маселелер пайда болгондо арыз менен кандай кайрыла тургандыгыбыз жөнүндө кеп кылып кеттик. Эми кийинки көрсөтүүдө көрүшкөнчө саламатта болуңуз.